Салам, достор! Новополовка районунда трассадан 150 метр аралыкта ушундай үй сатыкка чыкты. Баасы 138 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору бар. Төрт комната, 120 квадрат, 3,7 соток участокто. Мынакей, участок узун, ичке болуп турат, флажокообразный болуп турат экен. Дарбаза коюлган, навес бар, эки машина кенен кирип чыгат. Бияка чейин келсеңиз, төрт беш машина кенен батат экен. Брусчатка төшөлгөн, мынакей, озеленение, бактарды, гүлдөр тигип койсоңуз дагы болот. Биякта ушундай кирпичтен салынган, сырты утепление болгон чоң үй. Ажаткана, склад, очокканалар баардыгы дайын. Кирип эле жашай турган үйлөрдүн бири. Мынакей, терраса бар, жайкысын чай ичип отурганга өтө ыңгайлуу. Ушундай фундаменти бийик, сонун үй, кирип эле жашайсыз. Төрт комната, 120 квадрат, документтери баардыгы жайында, эксплуатациядан да өткөн, проектный книгасы баардыгы бар. Киргенде ушундай тамбур кафелденген, асты теплый пол. Мынакей, узундан коридор болуп турат. Ушундай сапаттуу, жакшы салынган үйлөрдүн бири. Мынакей, эшиктери дагы российский сонун эшиктерден экен. Кухня бул жак. Ушул жерден, террасадан сыртка чыгып кетсеңиз болот. Кухонный гарнитур ушундай коесуз. Газовый отопление, приготовление да газ менен, краска менен дагы, обой менен да болгон экен. Ушундай детский, паровойлор баардык комнатага кирген, газ менен жылыйт, суу, свет баардыгы бар, канализация да жакында келет. Ушундай дагы бир детский, общий санузел, кафелденген, асты теплый пол. Ушундай душевой, ажаткана, мойкасы, күзгүсү, бүт баары бар. Бул жака стиралканы коюп койсоңуз болот. Мынакей, аристон коюлган. Бул жакта спальный. Ар бир комнатага ушундай вентиляция коюлган, үстү жагында тетет. Бул жакта зал, залда кенен. Мынакей, ТВ зонасы, панорамный терезе өтө сонун болуп турат. Эме, парящий потолок, гипсокартон менен бүткөн. Кимге кызык болсо, 0704 089 085, дагы бир номер 0706 086 590 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Ушундай сонун үй, ким издеген болсо, чалып алыңыздар. Баасы 138 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдору бар, чалып алыңыздар.